Бизге Садыр байкебиз муктаж эмес, биз Садыр байкеге муктажбыз. Садыр байке Каражанын өзү эле алып чыгат, бизсиз эле алып чыгат. Бир кол, түшүнүктүү нерсе, бир колду эле мынтип эле чийип чийип койсо, чыгып кетет ал деген. Садыр байкебиз бир башка адамдардай эмес, адилеттүүлүк бар, жүрөгүндө кыпындай болсо да бир нерсеси бар адам. Силер аны толук түшүнөсүңөр, толук билесиңер. 30 жылдан бери алданып шайлап келдик башка адамдарды. Ал билбестик, биздин көкмөлүгүбүз, башыбыз иштебегендик болуп жүргөн да. Мына азыр эми түшүнүп жатабыз баарыбыз. Бизди кенеде эле бир площадка салып деп атат, туурабы? Ошондой бир нерселер менен алдап келген. Азыр элдин акылы толук. Ошон үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Биз мекенчилди шайлап беребиз баарыбыз. Каршы көрбөсөңөр, мекенчилдер шайлап, биз өзүбүздүн кулундарыбызды, өзүбүздүн абаларыбызды, өзүбүздүн бир туугандарыбызды өзүбүз шайлап, голос алып берели. Келгиле, ошон үчүн баарыбыз колдоп коелу, суранабыз, колдоп коебуз. Мекенчил партиясына добуш бер, мекенчил бол.